Ассалому алейкум, урматтуу жалпы Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн биз Ош Чапалак унаа базарына түштүк. Сатыла турган эки унаа бар экен, туугандар. Мынау 210 менен Ницсан унаасы бар экен, Мерседес. Мына ушул унаадан баштайлы. Чыгарылган жылы канча бунун? 2000 жылы чыгарылган, туугандар. Классик, көрүп атасыздар. Объем канча? 2,6, а? 2,6 экен. Бензин, туугандар, көрүп атасыздар. Машина сыртқы абал, косметика иши, краскалары жакшы жайында. Комплектация кандай комплектация? Ачып коюң. Так, дискалар титан, көрүп атасыздар. Дөңгөлөктөр кышкы да экен, туугандар. Мына ушундай простой комплектация, көрүп атасыздар. Салондор, пробег 338 000 жүргөн. Сертификат номерлери менен беребиз. А, сертификат номерлеринен бери бар экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Баасы канча бунун? Баасы 700 000. 700 000 кеми бар экен, туугандар, 700 000 кеми бар. Мына ушундай машина. Бул багаж тарабы, багаж ачылды. А кийинки машина, туугандар, бул жерде кийинки машина баасын уктуңуздар. Ницсан Альмерабы, Альмера Кино. Канча бунун баасы? 360 000. Коробка механика экен, туугандар. Чыгарылган жылы канча? 2000 жылы чыгарылган, объем 1,8 экен, туугандар. 360, 360 000. Салондор жаңы эле химчисткадан чыкты дең. 312 000 пробег жүргөн, жаңы эле химчисткадан чыккан, туугандар. Мына ушундай, көрүп атасыздар, механик, ушундай Ницсан, көрүңүздөр. Ушуну дагы байланышыңыздар.